элдер ишенбей атат. Ушундай коронавирус бар экен деп. Бүгүн бирөө менен жолуксам, "Эй, мен омикрон болуп калдым окшойт, мен кайра ковид болуп калдым го" деле сүйлөшүп эле кайра, "А, макул" деп үйлөргө тарап кетип эле кайра. Той болоо, өлгөнгө барасың. Кудай сакташ. Ти неме намазга барасың, кудай сактасын деп эле отуруп бара. Бир тууганыбыз, "Мен самогон ичип алсам эле жакшы болуп калдым" деп. Мен кошунам бул антибиотик дарын ичиптир. Ошондой жакшы болуптур, мынча дарыдан ичиптир. Мына кара зире майы, кара зире майы иммунитетти көтөрөт деп айтышат да. Башка адистерди уксак, иммунитетти көтөрө деген түшүнүктүн өзү жок деп калышат да. Саламат сактоо системасын башкарган адам чыгып угургошун ичип дарылан калат десе андай эмне кылыш керек? Не советую деп койдум. Шефтин шеви айтып атса, анан биз кайда барабыз дегендейчи. Кыргызстанда коронавирустун 4-түнчү толкуну омикрон вирусунун штаммы аныкталды. Пандемия башталган 2 жыл толуп турса дагы, биз көрүп тургандай көпчүлүк учурда калк медицинага, дарыгерлерге ишенбей, өздөрүн өзү дарылап келе жатышат. Бул маалыматтын жетиштиздигин билдиреби? Ушул суроону бүгүн биз эжесиндер берүүсүндө талкууга алабыз. Берүүнү мен Алия Суранова жана кесиптешим Айгерим Акылбекова көз алып барабыз. Бүгүн студиянын коноктору шаардык саламаттык сактоо башкармалыгынын кеңешчиси Элден Калчыкеев жана жугуштуу оорулар боюнча дарыгер Алтынай Камчыбекова. Саламатсыздарбы? Студияга кош келдиңиздер. Биз адегенде эле ушул акыркы жагдайга токтолуп өтө турган болсок, маселен, 20 январга карата алынган маалымат боюнча 870 адамда коронавирус илдети аныкталыптыр. Бул эми да бир ирет баса берилип айткым келет, расмий гана маалымат. Себеби социалдык тармактарда же болбосо жакындар менен деле ушул ооруну жугузуп алган же сасыктоо кабылган сыяктуу маалыматтар көп тарай баштады. Жана январь ичинде акыркы бир жума ичинде эле ушул 5 айдан берки эң жогорку көрсөткүч коронавирус боюнча аныкталууда Кыргызстанда. Ал эми ушул январдын ортосунда омикрон штаммы да катталганы билдик. Ушул тапта бүгүнкү күндө 10 ашык Бишкек шаары боюнча мектептер жабылып жана биздин Борбор калабыз ушул кызыл зонага киргени дагы маалым болду. Ушундан улам азыр биз эми соңку жагдай боюнча кыска маалымат ушул. Сиздер менен студияда ушундай жагдайда бейтаптар же тургундар өзүн кантип дарылай алат же болбосо эмнелерге көңүл буруш керек деген суроолорду ушу кеп салалы деп турабыз да. Элден мырза, сизден баштасак, 2 жылдан бери пандемия шартында жашап күнөө да түштүк окшойт. Дүйнө жүзүндө деле, бирок Кыргызстанда деле дагы деле ушул коронавирус илдетине ишенбегендер, ишенбөөчүлүк мындайча айтканда бар. Эмнеден улам ушул жагдай пайда болуп жатат? Эмнеден улам, билбейм, кандай бул маселени кандай чечиш керек? Сиз өзүңүз кабылган учурлар барбы? Конечно, эми башынан биринчиден мен айтып коеюн, көп нерселер болуп атат, элдер ишенбей атат. Ушундай коронавирус бар экен деп көп эле маалыматтар чыгып атат. Ал биринчи айтсак, ал деген маалымат жетишпестиктен, экинчисинен это наоборот маалыматтан ашуусу. Анткени азыр деген любой кишинин телефону бар, аякта деген бүт информация бар, маалымат бар. Анан ар бир маалыматты алар тактайт, көрөт, анан бирок аларда 80% жалган болсо 20% эле чындык болот да. И ошол жалган же чындыкты только ушу специалисттер, врачтар гана билишет да. Анткени врачтар билет, что эмнеси жалган, эмнеси чындык деп. Но бирок жөнөкөй эле киши без медицинского образования деген алардын ошо көбүнчөсү жалган маалыматтарга ишене берет да. Мисалы көп эле маалымат чыгып атат, мында там самолеттер учуп коронавирусту сеп жүрүшөт же эмдөө процессинде бир чиптерди киргизет экен деп. Эми ал деген чын эле аябай эле ачуу жалган да. Буга эч кандай ишенсе болбойт. Бирок көбүнчөсү элдер ошо жалган маалыматка ишенип атат. Ал ушул жалган маалыматка ишенип жаткандыгы да коркунучтуу нерсе да. Алар аябай эле коркунучтуу нерсе, анткени ошол жалган маалыматтан кийин еще жалган дарылоо деген методдор чыгат. Анан деген элдер ишенет, ошондой бир моундай дары дармекти ичип алсам же бир настойкаларды ичип алсам ошо айыгып кетем деп. Бул туура эмес, потому что врач кана билет кандай дарылатканы, анткени аякта бүт показательдерди изилдейт, көрөт, сатурацияларын, температураларын, общий анализ крови кылышат да, и только ошондон кийин уже дары дармектерди берип баштайт. Бул деген аябай эле немен да
курч маселе. Алтынайым, сиз ошо кызыл зонада да иштеп келдиңиз, э? Пандемия ошо башталып күчөп турган маалында да ушул 2 жылдан бери сиздин байкооңуз боюнча элдин өзүнүн ошол адамдардын өзүнүн саламаттыгына болгон мамилеси өзгөрдүбү же ишенбөөчүлүк менен кайдыгерлик дагы эле басымдуулук кылып жатабы сиздин оюңузча? Мен ойлойм, бул коронавирус убагында албетте ал өзүнүн кандай деп салымын кошту. Көпчүлүк адамдардын өзүнүн ден соолугуна көңүл буруусуна көп адамдар ушул ден соолук деген биринчи байлык дегенди биз ушул коронавирус убагында түшүндү окшойт көп адамдар. Албетте ал коронавирус убагында дагы көптөр байкашты, ден соолугуна карашты. Бирок уламдан баягы коронавирустун саны азайып, ооругандардын саны азайган сайын бул ден соолукка кайдыгерлик караган адамдардын саны деле көп эле. Менин оюмча биздин мисалы үчүн чет өлкөлөрдү карасак көптөр өзүнүн баягы 6 ай сайын 1 жыл сайын өзүнүн милдеттүү түрдө барып дарыгерлерден баягы керектелүүчү өзүнүн жашына жынысына жараша болгон анализдерди керектелүүчү дарыгерлерден өтүп турушат. Биздин өлкөдө бул момундай чекап деп коебуз, толук текшерүү өтө эле аз санда. Ал эми колунда бар болсо чет өлкөгө барышат да. А бирок мен биздин мамлекетте деле азыркы убакта биз көпчүлүк анализдерди жасай алабыз. Көпчүлүк биздин мондай жогорку квалификацияда дарыгерлерибиз дагы бар. Бирок ошондой болсо да бизде бул ден соолукка көңүл буруубуз дагы деле төмөндөп ойлойм. Кыргызстан акыркы 2 жылда ошол каралуу июлду баштан кечирбедиби? Ал күндөр мындай элдин эсинде калса керек эле деген ойдо, бирок эмне үчүн бейтаптардын жалпы эле элдин мамилеси ушундай? Элдин эсикке тутуму өтө кыскабы? Эмнеден улам кайра эле бет капсыз жүрөбүз? Эң жөнөкөй эле суроо да. Менин кесиптешим айтып кеткендей, биздин арабызда дагы деле бул коронавируска ишенбеген адамдардын да саны аз эмес. Бул биринчиден, анан экинчиден бул мен ойлойм ар бир адамдын өзүнүн жеке жоопкерчилиги дагы чоң ролду ойнойт. Анткени ооругандан кийин дагы биз билебиз көп кээ бир бейтаптар үйдө отурушпайт, изоляцияланбайт. Мүмкүн буга социалдык дагы кандайдыр бир факторлордун таасири болсо керек, жумушка иштөө керек. Бирок ошентсе дагы бизде жеке жарандык жоопкерчилик да өтө төмөндө. Сиздин сөзүңүздү улай, жакынкы күндөрү кыргыз өкмөтү ушул ооруга чалдыккандарды оочу болууга жана үйдөн чыкпоого чакырган. Ошону дагы эске салып өтөлү. Биз ушул жерден маегибизди улардан мурда биз Бишкек шаарынын тургундарынын абалы менен таанышып, алар ошол кандай дарыланып, коронавирус тууралуу кандай маалымат алып жаткан жөнүндө да бир сурамжылоо жүргүзүп келдик элек. Ошону кыскача көрө алалы. Вызвали скорую, но она не приехала. Через 3 дня позвонила, ну, мама сказала, мы сами уже восстановились. В целом доверяете нашей медицине? Смотря кому, смотря каким врачам и смотря где они поднимали квалификацию себе. Если где-то за рубежом или в России в той же самой, то можно будет еще подумать, а если нашей, то нет. Кимдин кеңештерин угуп дарыланасыз? Элдин кеңештерин уктук. Өзүм аракет кылдым, ушул менен эле дарыландым. Ошолса элге эле тынчылык каалайм, оорубай жакшы болуп кетсек болот эле. Башканы эле ойлобойм. Аракет кылыш керек да эми, баягы өзүбүздү өзү сакташыбыз керек, айтканды кылыш керек, кол жууш керек, эл менен общественно алысыраак болушубуз керек деген болуш керек. Мисалы мен оордум жеңил формасы менен. Баары бир возрасттасы деп инфекционный больницага жаткам былтыр 5 күн 6 күн. Мен өзүм эле окуйм, эмелерден интернеттен окуйм, анан көбүрөөк информация алганга аракет кылам. Анан ошон үчүн мен жеңилирээк оордуго деп ойлойм, оордумго деп. Азыр болсо маска, үйгө киргенде колду сразу жуумай, анан кийин көчөдө бир жактарга барып калганда антисептик сумкамда, дайыма сумкадан антисептик менен пайдаланып турам. Азыр мен өзүм ооруп жүрөм. Үч жолу оордум окшойт. Биринчисин үйдө болдук. Больницага барсак место жок, скорый келбейт, анан жок жаттык да. Чёрный тимен иштик, ачыгын айтканда. Чёрный тимен.
23'tik, yeni mekos, kadite ayıp ettik, turuk ettik. Mekos alınca da? Öz alınca da. Информации достаточно, но мне кажется, нету такого отношения, как в России. Вот пункты, которые реабилитация занимаются, у нас, мне кажется, этого вообще нету. Вот честно говоря. У меня даже когда дочь болела, я позвонила в 118, и врачи к нам даже не приехали. Вот просто они сказали, лечитесь. Все, это был их ответ. А у меня у дочери была температура 35,2. Она ходить не могла. Ну, врачи к нам, у меня еще дочь пульская, всему сердечница. И к нам никто не приехал. Вот честно, я считаю, что у нас недостаточно. Хотя говорят, там, что у нас это информацию, может быть, и доносят, но не оказывают должного лечения. Это мое мнение, потому что я с этим столкнулась. Малматым деле бар, эми бул эми дүйнө жүзүнө чыккан эми болот пайы, жанагы эми гриппи оору болот пайы. Эми муну ар ким өзүнүн өзү сакташ керек да эмичи. Өзүң өзүң сактасаң, бөлөк кишилер да кошо сактай аласың да. Азыр эле эми эмди чечип койдум эле. Эми. Ошо. Мисалы ооруп калганда, адам дарыланганда, мисалы тааныштарыңыз арасында барбы, өз алдынча өздөрү дарыланып? Өздөрү дарыланган адамдар жок, биз сразу эле врачтарга кайрылабыз, дарыгерлерге кайрылабыз. Ошо жакшы. Мен негизи коронавирус болуп ооруп көргөн эмесмин, Кудайга шүгүр. Бирок көп эле кездешкен. Мен өзүм досторуман деле, жакындардын арасынан деле коронавирус ооругандар бар. Бирок алар көбүнчө көбөйсө жашырышат. Үйүнөн дарыланышат. Элдерден биякта мындай сөз уктум, тияктан сөз уктум, чеснок жесең пайда болот экен. Эмне үчүн жашырышат? Билбейм, балким башкаларга угузгусу келбейт. Же болбосо менде жумушта ушундай случай болгон. Мен өзүм Россияда иштеп келгем, жакында эле келдим. Коронавирус менен биздин арабыздан эле 2-3 киши ооруп, алар айтпай жашырып жүрө беришкен, эмне келбейм. Анткени айтса, аларды 15 күн 1 ай карантинге жаткызмак, же болбосо Кыргызстанга абаратына кетиришмек да. Ошол себептенби айтпай жүрүшкөн, ошолордун айынан алар жашынып жашырып жүрүшүп, акыры оорушуп, ошолордун айынан ошо бригадада 15 киши иштесек, ошо 15-өбүз тең 15 күн карантинде жатканбыз да. Баарыбыз ошолордун айынан. Ошондой случайлар болгон. Ойлойм муну жашырбаш керек деп. Болгону болгондо айтыш керек. Азыр заманбап өнүккөн, мамлекет деле улам улам кабарлап жатат. Мынакей биз жогоруда Бишкек шаарынын тургундарынын сурамжылоосун уктук, алардын кебинеги болдук. Анан айрым ушул тургундар айтып жатпайбы, биз жергиликтүү дарыгерлерге эмес, чет өлкөлүк дарыгерлерди ишенебиз деп. Анан Элден мырза, сизден сурагым келип турат. Эмнеден улам кыргыз медицинасына дээрлүү саламат сактоо министрлигине жалпы элде ишеним индекси төмөн болуп жатат? Эң башынан бул деген не только саламаттык сактоо министрлигинин проблемасы, биринчиден бул деген башынан эле системный проблема деп аталат. Анткени канча жылдан бери мына бизге 30 жыл болду эгемендүүлүккө. Анан деген ушундай врачтарды төмөн категорияга киргизип, азыр деген студенттер мен точно айта алам, азыр медиститут бүткөндөр деле азыр бир жака кетейин деп эле жеп деп максат менен бүтүрүп атышат. Мен деле убагында ушул медакадемияны бүткөндө тоже ойлогом, биринчи жыл иштеп эле анан деген өзүмө зарплат уже аябай эле низкий зарплатты алып, анан тоже менде болгон ушундай убакыт, менде кеткен, анан кайрылгам да. Просто бул жакта деген системная проблема деп коет, анын деген бүт врачтардын немелерин деңгээлин көтөрүш керек. Именно конечно это азыр жеңил айткан зарплаттарын конечно көтөрүш керек, но бирок бул деген ошо результат тех реформ, которые были. Азыр биринчиден ошол, а экинчисинен тоже мен айткандай бир да система бүткүл дүйнөдө бул коронавирусту жеңген жок. Даже эң күчтүү мамлекет АКШ штаттары, алар деле тоже жеңилген коронавирустан. Биз деле тоже ошондой боло атабыз. Бирок бул деген айтып коеюн мен дагы бир жолу, бул врачтар өздөрү жеңе албайт бул ооруну. Только элдер өздөрү түшүнгөндөн кийин, жардам бергенден кийин ошондой эле жеңет бул оорун. Мына биякта респонденттерди да карасак, байкасаңыз эки эле жеке маска кийип жүрүшөт, калгандары жөн эле жүрүшөт. Бул конечно же
туура эмес. Элдер биринчиден өздөрүнөн башташ керек. Ооруп аткан неже болсо коомдук унаага алдамчыкка барып түшүп кетти. Ооруп жүрөм деп да айтып атат да ачык элечи. Ал билет, ал эжеке деген мен ооруп атам деп анан социалдык немеси ответственности көбүрөөк экен да мен ооруп атам деп кетип калды кадрдан. Биринчи эжеке болсо ал деген аябай эле ответственный эжеке экен. Ал деген өзү ооруп чыгып баардыгын ошолорун так алып бүт проблемаларга азыр деген ойлонуп атат. Лучше мен сактанган оң болот деп. Бизде баштагыдай 2 жума карантин дегенде эле түшүнүк жоголуп кетти. Биз мисалы 2 жыл мурун аябай катуу карманып, бирөө менен ошо ооруп калган киши менен мисалы байланыш топ калсак, өзүбүздү үйгө отургузуп, жакындарыбыздын баарын айтып, аябай ушундай бир мындай сезим, коркунуч сезими бар болуп, аябай мындай системип турчу элек да. Азыр бүгүн бирөө менен жолуксам, мен омикрон болуп калдым окшойт, мен кайра ковид болуп калдым го деп эле сүйлөшүп эле кайра, макул деп үйлөргө тарап кетип эле кайра, апаларыбызга, аталарыбызга барып эле мындай бир жугузуу деле эмеси бар да мындайчы карап көрсөк кепилдик бере албайсыңбы? Өзгөчө кыргыздар биз сөзүбүз ушундай калкпыз да, биз эчтекеден коркпойбуз. Негизи башынан айтып коеюн, биз деген той болобу, өлгөнгө барасың, кудай сактасын, же тиги неме намазга барасың, кудай сактасын деп эле урдуруп бара берет. Оору жөнүндө эле эмес, жалпы эле э. Биз мына сурам жолунда көрдүк, буга чейин да көп факторлор дагы талкууладык. Алтынай, мен мына ушул кеңири таарылган бир элдик дарылык ыкмаларына токтоло кетели. Мисалы буга чейин бирөө эле сарымсак деп айтып калды, ага чейин угуп жүрөбүз. Койдун майы, анан имбир ичиш керек экен, анан баягы уугорго ошондо деле көп айтып калды. Мен деле тааныштарым соода менен оозун чайкаш керек экен, анан аракты ичиш керек экен деп жакында эле бир туугандарым ошол апам ооруп мындай бир шектенип калдык да, ковид эмеспи деп калсак, бир тууганыбыз мен самогон ичип алсам эле жакшы болуп калдым деп, анан апам да ошону ичем деп калыптыр да мисалычы. Ичкен жок албетте, бир ушундай бир ой болуп атат депчи. Анан ушундай мифтердин кандайларына сиз туш болдуңуз? Балким бейтаптардын арасында болгон э, мен үйдөн эле ушинтип баягы пияз жеп отуруп деле дары болбой калды деп өтө күчөп кетип анан келгендер балким болгондур э. Сиз айткандай эле калктын арасында кеңири тараганы бул ошо сарымсакты колдонуу. Негизи сарымсактын албетте ага пайдалуу жактары абдан көп организмге, бирок эгерде бейтаптын кандайдыр бир ашказанда өнөкөт оорулары болсо ошону кайра сестендирип да коюшу мүмкүн. Андан кийин андай жанагындай уугоргошуун же болбосо алкоголь ичимдиктери да жардам берет деген бул жаңылыштык албетте. Бул колдонгону менен кайра бейтаптын иммунитетин да төмөндөп коюшу мүмкүн. Алкоголь деген биринчиден бул кан тамырларды ичкертет, артериалдык басымды да жогорулатышы мүмкүн, өнөкөт ооруларды, боор ооруларына да алып келиши мүмкүн. Ошондуктан мындай нерселерди өтө катык менен дарыгердин кеңеши менен гана колдонуу керек. Анын эгерде мисалы өз алдынча балким дарыланган учурда арты мындай кайгылуу бүтүп калган учурлар да болушу мүмкүн да э. Мисалы бир эки окуяны биз да журналисттер чагылдырганбыз, өтө кеч дарыгерлерге кайрылгандан улам ал тургай өлүм менен аяктаган учур маселе. Албетте андай да болушу мүмкүн. Мындан тышкары ошол эле салттуу эмес. Мисалы үчүн баягы менин кошунам бул антибиотик дарыны ичиптир, ошондон жакшы болуптур, мынча дарыдан ичиптир. Ал дарылардын да дозировкалары дагы ар кандай болушу мүмкүн. Биз айткандай эле бизде бейтаптарга өзүнүн ар бир момундай критерийлери бар. Кайсыл учурда, канчанчы күндөн тартып, жана сатурация дейбиз, дене басымы кандай, ошого жараша биз дарылайбыз. Ошондуктан дарыгердин кеңеши абдан керек. Ар кимдин абалы ар кандай болушу мүмкүн? Ооба, дарылоо процесси. Анын өзүнүн кандай жеңил түрүндө болот, оор түрүндөбү же ортобу? Андан тышкары кандай өнөкөт оорулары бар? Дем алуу органдарынын же болбосо жүрөк кан тамыр системасынын оорулары болсо, албетте андай бейтапка дагы мындай индивидуалдык болуш керек дарылоо. Ошонусуна жараша. Ушул тапта Бишкекте 4 мобилдик топ иштеп жатат. Андан тышкары ушул билебиз пандемиядан башталгандан бери эле 118 мобилдик ушул телефон же ыкчам байланыш номери иштеп жатат деп айтабызбы. Анан Элдин мырза, биз маалыматты дагы ылгай билиш керек деген үмүттө маегибиздин башында сөз кылбадыкпы? Бирок ушул 118 болгон сындар да кээде айтылып келет, өз убагында жооп бербейт деп э. Мисалы сурамжылоодо да айтышты, же болбосо кеч жооп беришет деп. Тургундар тез маалыматты кантип ала алат? Же болбосо эгер өз алдынча интернеттен, соц тармактардан издесе аны кантип ылгай алат да?
Мен башынан бул 118-ти биз башынан фонд Соростун колдоосу менен ачканбыз. Анан кийин 1,5 жылдан кийин ал жакшы эле иштеп берген. Чүнсүз анан деген аны биз министерство саламаттык сактоо министрлигине аткардык. Азырдан 2 жылдан бери ошо саламаттык сактоо министрлиги управлять этип жүрөт ошол линия менен. Но бирок мен айтып коеюн, бул деген чоң салым да мамлекеттике, анткени 2 жылдан бери поддержка кылган ал деген чоң эле каражат бөлүнөт буга. Эми деген 2 жылдан бери ал нормально иштеп, азыр деген эми деген чоңойгондо азыр показательдер, конечно, азыр элде жетишпей калды да. Просто жетишсиздик болуп атат. Азыр болсо биз тоже уже күчөтүп атабыз, анан деген дагы биз партнерлор менен сүйлөшүп, уже в частности вот фонд Сорос менен да сүйлөштүк, анан Провон менен да сүйлөшүп. Сүйлөшүү болуп жүрөт. Азыр деген ал 118 линияны биз кеңейтебиз. Буквально уже ординаторлор кайра келип жардам беришет. Просто бул пиковый значение где-то 1-2 айга болуп кетет да, анан кайра эле төмөн болуп кетет. А жөнөкөй кандай суроолор менен бир эң көп кайрылышы мүмкүн? Анан ал суроолорго балким өз алдынча эле жоопторду бир жерден тапса болот мүмкүн. Ал жоопторду тапса болот сөзсүз интернеттен, но бирок биякта түшүнүш керек, что киши чалганда ошо 118-ке ал деген аякта врач отурат. И кандай туура эмес маалыматты ал деген оңдоп берет. Мисалы бирөө чалат, менде укор кошунун чети эле болбойбу, естественно врач айтат, ичпей эле коюңуз деп. То есть ушундай маалыматтарды уже врачтар берет, консультация беришет аларга полностью. А мисалы ошо көп азыр көптөгөн эң эле биздин ошо көйгөй баягы телефон аркылуу, WhatsApp аркылуу келип аткан маалыматтар э, мисалы бул тигине жасаптыр, анан бул доктор мынтип айтты деп ар кайсы видеолор, фейктер дагы таралып атат го. Ошондойлорду мисалы менин ата энеме окшогон пенсионерлер же болбосо э, мисалы атайы баягы медиа сабаттуулуктан өтпөгөн адамдар, бизде калктын кең калың бөлүмү да э, ошолорго мисалы балким кандайдыр бир лайфхактар бар, 4-5 мындай бир кеңеш кыскача балким кандай ошо балким ошо маалымат келген булакты текшериш керек же болсо докторлордун аттарын балким гуглга салып изилдеп көрүш керек, анткени мен деле азыр башыма бир эмени үстүмө халат кийип алып деле азыр мына мен ушундай жанагы вирусолог врачмын деп эле баягы сүйлөп койсом деле ал деле тарап кетет да мисалычы. Ошону кантип текшерсе болот? Текшерсе спокойно эле болот, анткени азыр деген айтып атпаймынбы, век цифровых технологий дегенде бүт маалыматты текшерсе болот. Мисалы деген эгерде сизге ушундай бир ссылканы жиберип койсо подозрительно там www там xbvs там жөн эле айтып атам да эми подозрительный ссылкалар, анда эгерде ошол ссылкада айтып жүрсө врач ушинтип кылгыла деди, врач ушуну ичкиле деген деп маалымат тараса, анда сиз түшүнүшүңүз керек, что бул деген жалган маалымат, анткени деген мындай ссылка очень подозрительный деп коет да. А мисалы эгерде саламаттык сактоо министрлигинин сайтына чыкса же Горздравтын сайтына, мэриянын сайтына чыкса же башка партнеров по развитию деген сайтларга чыкса ал маалымат правдивый деп коет. Но есть еще мындай да категория элдер, специалисттер. Анан специалисттер тоже спокойно эле билсе болот. Известный вирусологтор бар, эпидемиологтор. Эгерде алар сүйлөсө, конечно, интернеттен изилдеп сиз айткандай фамилиясын жөн эле киргизип эле көрүп каласыз кандай публикацияларын кылган. Анан апам мисалы анестезиолог тууганына кеңеш берсе деле ошого деле мисалы ишенерлик да. Мен айттым, бул анестезиолог вируска эч кандай тиешеси жок. Жок, эми доктор билими бар да ошондой. Жок, доктор билими бар, конечно, ал деген түшүнүктүү. Доктор билими ал аябай эле жогору, но бирок бизде биз врачтарда этика бар болот да. Мисалы деген мен эпидемиолог болсом мен тиги гинекологияга кирбейм. Биякта гинеколог отурат же бияка терапияга кирбейм, анткени биякта терапевт отурат. Алар менден жакшыраак билет өзүнүн эмесин. Мүмкүн мындай базалык илими бар чыгар, билими да, мындай болсо мындай кылыш керек деген. Бирок мындай ичкерек киргенде ага да андай суроолорго мүмкүн баягы адис жооп бере тургандай жооп бере албайт да. Өзгөчө ушундай кооптуу илдет. Албетте. Фейк кабар же болсо маалыматты мындай иргей билүү жөнүндө сөз кылып жатпайлыбы? Эгерде бүтүндөй саламат сактоо системасын башкарган адам чыгып укор кошун ичип дарылан калат десе анда эмне кылыш керек? Мага бир жолу ушундай бирөө кайрылган,
бирөөлөр мага сурап, эрден Мурат иш биз угорго шуну ишсек уруксатпы болобу деп, анан мен айткан, а, биякта саламаттык сактоо министрлиги айтып атпайбы, ишсе болот деп. Анан мен айттым, мен өзүмөр билгиле, мен не советую деп койдум. Ошол мен ичпейт элем деп. Шефтин шеги айтып атса, анан биз кайда барабыз дегендейчи. Бүгүн эжесиңер берүүсүндө биз коронавирус менен ооруп жатып, өзүн өзү дарылаган адамдар эмне үчүн буга барышат жана маалыматтын жетишсиздигиби деген теманы талкууга алып отурабыз. Мындай эле жөнөкөй эле балким мен деле маалыматым жок катары эле сурагым келип турат да алтына эми сизден. Черный тмин деп айтып калбадыбы? Эмнегедир бизге ушул жооп бергендер арасында басымдуу бөлүгү ушул май дейбизби? Жардам берген айтып жатышат да. Реалдуубу? Ошол инстаграмда дагы байкасак, мисалы көптөгөн жылдыздар, селебрити деп коебуз го, инфлюенсерлер, блогерлер, спортчулар, анан кээ бир баягы жеке менчик баягы ооруканаларда иштеген кээ бир дарыгерлер дагы мына кара зире майы, кара зире майы иммунитетти көтөрөт деп айтышат да. Башка адистерди уксак, иммунитетти көтөрүү деген түшүнүктүн өзү жок деп калышат да. Ошондо дагы мындай бир мен да ойлонуп калдым да. Эмне болуп жатат бул жакта? Мен ал кара тимин боюнча чынын айтканда андай толук маалыматым жок экен. Бирок мен дагы ошондой өзүнүн иммунитетин көтөрүү же түшүрүү деген ойго ошондойго кошулам негизи. Ал негизи иммунолог деген адис бул өтө мындай кылдаттык менен иммунитетке бул өтө кылдаттык менен кароо керек. Анан иммунолог деген биздин мамлекетте бир 2-3 эле адис болсо керек. Мындай кол менен эле санайла тургандай. Жана бул мындай өтө оор бир медицинанын тармагы. Ошондуктан да баарын эле ишенүү болбойт анда. Албетте, албетте. Азырдагы ушул соңку апталарда карантин маселеси кайрадан баягы күн тартибине чыгып атат. Кыргыз өкмөтү карантинге өлкө жабылбайт экенин айтты. Бирок ошол эле кезде биз билебиз, эгерде оорунун тук бир чокусу чыга турган болсо же пик пайда боло турган болсо андай учур мындай болуп калышы да толук ыктымал да. А бирок ал учурга биз дагы даяр эмеспиз, экономикалык абал, социалдык абал дегендей. Ушундан улам бейтаптардын, тургундардын өзүнүн жоопкерчилигин кантип жогорулатса болот жана кандай бир кеңештерди айтат элеңиз, кантип өзүнүн социалдык жоопкерчилигин балким арттыра алат? Ушу 2 жылдан бери жеткире албай аткан нерсени азыр кантип жеткире алабыз? Жарым сааттын ичинде жеткизебиз. Эми биздин элибиз аябай эле акылдуу эл деп эсептейм, потому что мына биз көп привычкаларды уже буздук. Азыр дейм эң биринчиден биз чогулуу деген привычкаларды бузуп койсок, анда саламаттык сактоо системасына аябай эле жеңилдик болот. Мисалы вот ушу тойлорго барбасак, собранияларга барбасак, мисалы мен эч жака азыр барбай да калдым уже 2 жылдан бери. Тойлорго да барбайм, бияка да барбайм, тияка да. Ну эми кез кезде барып коебуз, конечно, сөзсүз. Но мисалы эгерде мен бир закрытый помещенияга кирсем, мисалы биякта торговый центрга киресиң, мен сөзсүз масканы кийип алам. Анткени аякта мен билбеген элдер жүрөт, анан кийин аябай эле чоң здание, анан кийин система вентиляции, которая в круг гоняет это все. Ошол үчүн мен сөзсүз масканы кийем и социальный дистанцияны мен кармайм. Бул деген жакшы привычкалар. Эгерде элибиз ушундай привычкаларды сактаса, мен ишенем, что вирус, пандемия деген төмөндөйт. Это эмне үчүн мен айтып атам бул сөздү? Анткени вирус деген нежизнеспособный деп коет да, анын деген отличительный особенность аныкы. То что бактериялар эгерде жерге түшөбү же поверхностьта турса, алар деген айлап жүрүшөт да, жашай берет спокойно. А вирус ал деген 3-5 эле күн эле жашап эле анан өлүп калат. Ал деген, то есть вне живого организма ал деген развитие болбойт вообще вирусту. Ошон үчүн социально дистанцирование аябай эле жакшы нерсе. Ошол эле кезде айрым адаттардын дагы балким арылыш керек э. Мисалы биз аябай меймандос, каада салтты барктаган элбизбизби? Бирөө ооруп калса биз тескерисинче баягы өзүбүзгө же ага жугузгандан корккондон ордуна аны көрүп карап коелучу эмне болуптур деп. Ооба, биринчиден майлуу аябай оор зыян тамактарды көтөрүп алып барабыз. Вот ошол биринчиден. Экинчиден тойго бирөө чакырса, ооруп атсаң дагы, өлүп баратсаң дагы коркуу, эртең уят болот деп, короче, туруп барасың да. Эртең көзүң кантип? Туура эмес, эртең көзүң карап. Ну, кала берүүдө бирсигүнү барасың, там береринг бересиң, жериңди жейсиң,
ушундай да механизмдер бар да. Талкынайм сизге мындай бир суроо берим келет да, ушу дарыгер катары мисалы мен дагы көп болуп калам, тааныштарым арасында да дарыгер туугандары бар, мисалы жакын достору, жубайлары да бар. Көпчүлүк дарыгерлердин арасында, өздөрүнүн арасында да ушу коронавируска ишенбеген, эмдөөгө ишенбеген дагы көп дарыгерди жолуктурам да. Кайра бейтаптар барып, ушундай вакцина алгым келип атат, эмдөө кылайын дедим эле десе, кайра ого бетер аларды тескерисинче бурмалап коюшат да, кой албай эле кой деп кайра актагы бир мындай бир укмуш нерселердин баарын айтып коркутуп кайра жөнөтө берет да үйгөчү. Ушундай бир мифтер менен эмне үчүн дарыгерлердин өздөрүнүн арасында да ушундай болуп жатат? Ал жугуштуу оорулар боюнча адис болбосо керек биринчиден ал дарыгерлер ошондой эмдөөгө каршы болгондор. Эми дарыгерлердин арасында деле болсо керек. Сиз айткандай эле анестезиолог болсо же дарыгердин башка адиси болсо, башка тармактарындагы адис мүмкүн баягы билимдин төмөндүгү чыгар. Менин оюмча эгерде эмдөө болбогондо бизде азыр кандай деген коркунучтуу оорулар дагы деле болмок. Ошол эле мисалы үчүн натуралдык оспа. Канча жылдан бери биз арылдык ал жаман оорудан. Анткени эмдөө бул иштейт, бул керек. Бул оорунун 100% сактабаса дагы баягы оор түрүнөн дагы сактай алат да. Ооруса дагы ал бейтап жеңил түрү менен ооруйт. Бизде ошол эмдөө деген мындай калыптанып калыптыр да, элдемен сүйлөшүп көрсөм. Эмделген адам жугуштурбайт деген ушул эме пайда болуп калыптыр да. Эмделсе деле жугузуп алыптыр го, оор больницага, ооруканага түшүп калыптыр го. Анан жакында дагы бир туугандарыбыз айтып калды. Ой, биздин бир таанышыбыз ошо экинчи дозасын алгандан кийин өлүп калыптыр. Эмдөөдөн өлбөйт десем дагы мындай ишенишпейт да. Ал тиги өлүп атпайбы, эмне дейсиң ошого? Ошонун дозасын алган күнү эртеси эле өлүп калыптыр. Балким андан башка оорулар менен баягы ооруп жүргөндөр бул мындай дал келишип калды десем да ишенбейт да. Жок, мына өлүп калды. Анан ошол эмдөөдөн өткөн адамдар деле больницада жатып атпайбы, мына кыйрат ошо вакцинаңар бизди кантип коргойт деп. Ошону дагы балким былды ойлоп койдум. Мамлекет тарабынан балким маалымат дагы туура жеткирилбей жатат, э? Эмдөө эмнеден сактайт адамды, э? Өлүмдөн сактайт, абдан оор түрүнөн сактайт дегендейчи. Билбейм, врачтар какшап эле жүрөт го эфирлерден. Эмдөөдөн өткүлө, эмдөөдөн маалымат таратылып атат, но бирок элдерге сиңбей атат го, билбейм эмнеге. Бул башынан, анан экинчиден разный вид иммунного ответа бар да. Мисалы, стойкий пожизненный иммунитет деген анысы да бар. Мисалы, там, ветрянка стойкий пожизненный иммунитет берет. Анан деген АКДС вакцинасы, там, корь, дифтерия, столбнякнын стойкий иммунитет пожизненный берет. А бияқта башка другой вид иммунитета. Бияқта не стойкий иммунитет бир жарым жылга эле берет да. Анан деген сиз айткандай, ой, инфицироваться можно, но бирок легкий форма болуп калат да ошону. Ушул жерден азыр 1 миллиондон ашык адам 2 дозадан эмдөөдөн өтүптүр, анан 3-дозаны 30 000 жетпеген, 27 000 гана адам. Биз дагы эфирден мындай эфиргеден дагы ушул бейтаптарды, тургундарды эле жалпы эле эмдөөгө чакырабыз анда, э? Ооба, обязательно эмдөөдөн өткүлө. Өзгөчө корккон кишилер мисалы. Обязательно. Жок, баарыбыз эле коркуп калдык го дейби. Бул деген кандай десем 2 жылдан бери жашап атпай эле. Бир чети көнүп да калдык. Мурункудай коркуу сезими да бир аз эметип калдык окшойт, э? Мокоп дегендей. Ушун менен жыйынтыктай эле, неси болсо дагы ар бирибиздин ден соолугу, саламаттыгыбыз өзүбүзгө маанилүү экенин жана өзүбүз кам көрүшүбүз керектигин түшүнөлү. Анан сөзсүз түрдө адистерге, билимдүү дарыгерлерге кайрылалы. Чоң рахмат силерге. Келип келгенсиздер, чоң рахмат. Бул азаттык нажесиндер берүүсү болду. Берүүнү мен Алия Сурана жана кесиптешим Айгерим Акылбекова болуп алып бардык. Бүгүн биз коронавируска чалдыккан бейтаптар эмне үчүн өздөрүн өзү дарылайт жана бул маалыматтын жетишсиздигин билдиреби деген теманы талкуу кылдык. Эмки берүүдө көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.